Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар. Кутман таң. Бүгүнкү мына сонун атып келаткан таңдын бир керемет убагында сиздерге ошо видео тартып, сиздерге бөлүшөйүн деп шашып отурам. Бүгүн эртең менен туруп, кечиндеси кеч жатсам дагы, 2-3-4 жатсам дагы, бүгүн эртең менен туруп алып, ушундай бир ушунчалык жүрөгүм ооругандай болду да. Анткени кечиндеси ушу 2-3-4 дагы кыздар жазып, ыйлап деп сүйлөп жөнөтөт. Эмне кылсам болот? Мен ушинтип калдым, мен болбой калдым депчи. Бир жагынан мени көрбөсө, мен менен бетме бет сүйлөшпөсө, мен менен жолукпаса, демек мага ишенип, өз армандарын айтып жатат. Жакшы сөздөрдү, кеңештерди бергенге аракет кылдым. Ошентсе дагы, ошол бүгүнкү видеодо бир аз болсо дагы ошол аялдар үчүн дагы да бир жакшы видео тартып, аларга арнагым келип атат. Негизи биз аялдар бардык нерсеге чыдаганга аракет кылышыбыз керек. Чыда деген сөз бар го. Чыда деген, мисалы, өзүңө ошол өзүңдүн жүрөгүңдөгү, өзүңө жаккан жашоонун эң аягына чейин чыкканга, ошол жакшы бир тилегиңе жеткенге аракет кылуу үчүн чыдаш керек экен. Анан аялдарды бир кыз жазыптыр, эмне себептен, кандай учурда ажырашуу керек, эмне себептен ажырашпай жашай бериш керек деген түрдүү суроолор келип атат да. Мен аларга бир жактуу жооп берүүдөн, мен эч кимге, мисалы, ушул кезге чейин ажырашып кет, ал болбойт деген сөздү эч качан айтпайм. Анткени аялдын эң татаал, эң көйгөйлүү, эң мындай тозок жашоосу мына ажырашкандан кийин башталат. Эч ким көрбөйт, мисалы, сенин кыйналып атканыңды, ичиңден эзилип атканыңды, кимдир бирөөлөрдүн артыңдан күбүр-шүбүр сөз кылып атканын, жүрөгүң ооруп эзилип атканын, үйгө келип могул 4 дубалдын ичинде жалгыз отуруп алып, ыйлап, ушинтип, ушунчалык эч кимге айтар, сүйлөшө турган адамың жок калган кезде эч ким түшүнбөйт. Баары сени жыргап жүрөт, сонун болуп жашап жүрөт деп, сыртыңан адамдар түрдүү сөздөрдү айтышат. Бирок могу ичиңдеги ошол аялдык статусуңдун, өзүңдүн эмеңди басып өтүш үчүн ошол ажырашкандан кийинки жашоо эң азаптуу, эң тозоктуу жашоо. Бул нерсеге бардык аялдар чыдай бербейт экен да. Бардык аялдар ошол жашоону, ошол эң кыйын абалды басып өтө албайт экен. Бирок ошол кезде дагы ушундай, эгерде ажырашып отурган аялдар угуп аткан болсо, ушундай кыйналып аткан кезиңиз болсо, бир нерсени ушул мен сөзүмдө ушундай туура түшүнүшүңүздү каалайм. Эгерде сиз азыр жалгыздыктан ушунчалык ажырашып, өзүңүздү могу көкүрөгүңүз жараланып, көкүрөгүңүз ушундай оор бир таш турган сымал кыйналып жүргөн болсоңуз, ошол нерсенин дагы оң тарабын тапканга, бир позитивдүү тарабын тапканга, өзүңүздү чыныгы жүрөгүңүздөгү адамды жолуктурганга катуу аракет кылыңыз. Анткени сизге азыр чоң шанс келип атат. Сизге чоң шанс келип атат. Жашоонун ак карасын талдап, жаман жакшысын аңдап жеткенге убакыт келди сизге. Ошон үчүн сиз кыйналып, сырдашканга, сүйлөшкөнгө адамыңыз жок. Күн сайын өзүңүз менен өзүңүз сүйлөшүп, мына ойлоруңуздун ичинде башаламан болуп, ызы-чуу болуп атканыңыздын эң себеби ошол өзүңдү тап, чыныгы могул ичиңдеги катылып турган сырларыңды, катылып турган касиетиңди таанып, баамдап, ошол нерсени сез деген бир ушундай белги келет экен да аялдаргачы. Анткени аял киши, мен дайым айтам го, аял киши чындап эмнени жакшы көрүп, эмнени ушул менин жашоом, ушул менин жакшы көргөн бул жашоодогу максатым, мен ушул нерсени аткарышым керек деп жүрөгү менен, баш оту менен кирип
ошол нерсени кылбаса бул жашоодо эч кандай эч нерсе эч ким жардам бере албайт экен. Ата энесинин сөзү дагы, бир тууганын сөзү дагы могу сыртта калып кете берет. Ошол аял өзүн тапканга чейин түрдүү сыноолорго, түрдүү кыйынчылыктарга, ар кандай тоскоолдуктарга, жаман адамдардын бут тосууларына, көрө албастарга, айтор түрдүү нерселерге жолугат. Ошол нерселерди башыңыздан өткөрүп, ошол нерселерди боюңуздан бүт баарын жүрөгүңүздөн өткөрүп, анан кийин чыныгы аялдын өзүнүн баркын, өзүңүздүн бааңызды, өзүңүздүн сыйыңызды, өзүңүздү чындап ошондо гана сүйүп баштайсыз, ошондо гана сыйлап баштайсыз. Ажырашып кетүү оңой эле, ажырашып кетүү абдан оңой. Бирок андан кийинки жашоону, андан кийинки азаптуу бир башкача, кандай десем, аны жүрөгүң менен гана сезесиң да, аны жүрөгүң менен гана сезип, айтпасам сөз менен, тил менен айтыш аябай кыйын. Ошондуктан ар бир кыз келиндерге ойлонуп, талдап, жүрөгүңүздү угуп, жүрөгүңүз эмне деп атат, ошону гана билип, сезип туруп, анан кийин иш тутуусун айтат элем. Мен эч качан ажыраш же болбосом кетип кал, мына ушундай сөздөрдү мен эч кимге айткан эмесмин, айтканга дагы акылым жок. Мен баарын айтып келатам. Жашоо өзүңүздүн колуңузда. Ажырашканга ушунчалык ынтызар болуп, ошол нерсени жүрөгүңүз каалап атабы, демек сиздин жүрөгүңүз ажыраш деп атат. Ажырашкандан коркуп атасызбы, демек ажырашпаңыз. Бул сиздин жашооңуз. Анткени Кудай бизге тандоо укугун берген. Каалаган жашообузду өзүбүз каалагандай кылып тандап, каалагандай кылып мына колубуз менен жасап алабыз. Мен да кайсы бир жылдары ушунчалык кыйналып, ушундай өзүм жалгыз жүргөн кездерде мына ушундай китептерди алып, издеп, болгон убактымды ушундай китептерге арнап, эч бир адам менен, мисалы, качан бош калганыбызда гана өткөн күндү эстей берет экенбиз, өткөн күндө кетирген катачылыктарыбызды эстеп, өзүбүздүн могул ичибиздеги бир кандайдыр бир энергияны жоготуп, мындай алсырап кете берет экенбиз. Ошол кезде ошондой нерселер менен күрөшүү үчүн мен китеп менен өзүмдүн убактымды өткөрдүм. Китепти ошол окуган кезде чыныгы бүт бардык проблемалардын баары, бүт бардык болгон окуялардын баарына, мисалы, ошол кезде ал мени жамандап койгондо мен аларды күнөөлөп жүргөн болсом, могу китептерди окугандан кийин чырдын бардыгы, көйгөйдүн бардыгы, бул жашоомдогу ар бир кеткен катачылыктардын баары могу өзүмдө турганын, бардык жоопкерчилик мен өзүмдүн мойнумда экенин сезип, мына ошондо гана өзүмдү өзүм успокоить эттим. Китепте ушундай сыйкырдуу сөздөр бар. Ушундай жооптордун баарын, эмне үчүн, кантип, эмне себептен деген суроолордун баарына ошол китептен табасыздар. Китептен таап, ошондо гана жашооңуздарды акырындан бир шаг, 2 шаг, 3 шаг кылып, акырындан ушинтип жылдар бою жасап, өзүңүздү дагы жасап аласыз. Ошол китепти окуганда гана, мына ошол китепти окуп, чыныгы бул таасирленесиз го бир китепти окуганда. Ошо таасирленгенде гана аял өзүнүн бактылуулугун кайсыл тараптан издешти чындап билет дагы, өзүнүн бактысын өз колу менен жасап баштайт. Кала берсе ушул аял күндөн күнгө, жылдан жылга жашарып баштайт экен да. Антпесе могул аялдар 30 жаштан кийин бүт могул эмеси карылыктын эң биринчи белгилери көрүнүп баштайт. Көздүн айланасына, бетке, денелер бошошуп, бүт өзүнүн эластикасын жоготуп баштайт. Ошол китептерде жазылган боюнча жашоодо өзүңүздүн чыныгы жашооңузду, чыныгы бактыңыз менен күрөшүп жашап баштаганыңызда гана бул
аял өзүнүн сулуулугуна күн сайын чыгып баштайт экен. Жылдар бою аркага эмес, артка эмес, алдыга карай. Мисалы, жашарып, өзүңүздү кайрадан улам күн өткөн сайын, күн чыккан сайын сиз өзүңүздүн жашарып атканыңызды сезип, мындай жаш бала сыяктуу болбогон кичинекей ушундай кичинекей нерсеге дагы кубанып, бир сонун жашоодо жашап баштайсыз. Ушул нерсени аңдап жеткенде гана болбогон ушул нерсеге жашоомду өткөрүп жиберген турбаймынбы деп ушунчалык мындай өкүнөсүз да, мындайча айтканда. Ошондуктан мен эч бириңиздерге айтат элем, ушул канчалык үйүңүздөрдө, үй бүлөңүздөрдө кыйынчылык болбосун, биринчи очередте өзүңүздү оңдоңуз, өзүңүздү табыңыз. Мисалы, мага ушул жашоо жагат, мага ушул жашоо жакпайт. Мен ушул нерсени алышым керек, ушул нерсени жоготушум керек, ушул нерсени өзгөртүшүм керек, ушул нерсени мен өзүмдүн мүнөзүмө сиңирип алышым керек. Мына ушундай нерселерди жазып аракет кылыш керек. Мисалы, кече түнү дагы бир канчаларда жазды, бир 12-лерден өтүп жазды окшойт. Бир келин жазыптыр. Мен ушинтип сиздин марафонуңузга катышып, өзгөргөнгө аракет кылып атам, күн сайын аракет кылып жакшы нерселерди өзүмө сиңирип алып атам. Күйөөм болсо мени сөгүп атат, уруп атат, көрбөй атат мен өзгөргөнүмдү деп ошентет. Сиздин өзгөргөнүңүз бул биринчи кезекте сиздин өзүңүзгө керек болуш керек. Эч бир эркек үчүн, эч бир мына балаңыз үчүн, ата-энеңиз үчүн өзгөрбөңүз. Сиздин мына өзүңүздүн ички жан дүйнөңүз бар го, ичиңиз могу күйөөңүз урушуп атканда могу жаныңыз жараланып атат, кайненеңиз урушуп атканда могу жүрөгүңүз ооруп атат, могу ошол ичиңиздеги жан дүйнөңүздү ушундай кучактаган кезде гана, ошондой өзгөрүп баштаганыңызда гана эч бир адамдын сөзү дагы өтпөй калат, көзү дагы өтпөй калат. Могу сүйлөгөн жаман көз караштары дагы сизди монтип кыйнабай калат. Ошондо гана сиз өзүңүздү тапкан болосуз. Анткени могу жан дүйнөңүздү ушунчалык абайлап калган кезде эч бир могу сырткы дүйнөдөгү болуп аткан көрүнүштөр сизди эч кандай кыжалатчылыкка салбай калат. Эң кыжалат болгон жери, мисалы, бир ишти өзүңүз үчүн кылам деп туруп, кандайдыр бир себеп менен кыла албай калсаңыз, ал нерсени өзүңүз үчүн кылып атасыз да, ошол нерсени кыла албай калсаңыз, ой, ушуну кыла албай калдым, мен өзүм үчүн аткара албай калдым деп, ошондо гана могу маанайыңыз чөгүп, кыжалат болуп, ошондо гана чыныгы эмеңизге мындай маанайыңызды чөктүрсөңүз болот. Башка бирөөлөрдүн сүйлөгөн сөзү сүйлөй берсин. Мен ушу видеолордо дагы көп ушу бир техниканы бир 5-6 жолу кайталадым окшойт. Ошол нерсени аткарганга биз мойнубузда жар бербейт экен да. Ошол нерсени аткарганга анткени ишенбей, кайра эле суроо берип, эмне кылайын, мен ушинтип, күйөөм ушинтип күн сайын урат, күн сайын мени мазактайт, шылдыңдайт, тоготпойт, бир аял катары сыйлабайт деп улам эле жазып олтуруп, же могу видеону көрбөй туруп ушинтип суроо береби билбейм. Мен айтам го, могу аялдын алаканында кечээки мен онлайн сабактарымдагы аталышы аялдын магиясы деп аталат. Мен жөндөн аялдын магиясы деп мен өзгөчө бир аталыш менен атап койгон жокмун. Бул аялдын алаканы, аялдын колдорунда сыйкырдуу бир мындай энергия бар. Жылуу энергия бар. Ошол энергияны каалаганчаңызга, мисалы, балаңыз сизди укпай атабы? Ошол колуңуз менен балаңызды өзүңүзгө угуп, тарбиялуу кыла аласыз. Күйөөңүз сизди тоготпой атабы? Мына ушул алаканыңыз менен күйөөңүздү дагы тоготуп, сизди сыйлай турган кылып өзгөртө аласыз. Кантип? Мен айткам, Ho'oponopono техникасын ушул ичиңизден айта бериңиз. Күйөөңүздүн башына ушул алаканыңызды жөн гана келип коюп, сүйлөшүп олтурайлычы деп, ал сүйлөй берсин. Сиз болсо ичиңизден мен сени сүйөм, кечирчи мени, өкүнөм. Мына ушул 4 сөздү айта бериңиз, колуңузду коюп алып айта бериңиз. Ошол сиздин сөзүңүз жанагы жолдошуңуздун боюна, денесине сиңип, кандай бир Кудайдын керемети менен өзгөрөт жанагы адам. Ошол нерсени кылбайсыз. Ошол жолдошуңуздун башына колуңузду
койгонго сиздин өзүңүз жүрөгүңүз чыдабай атат да. Анткени сиз дагы ошол тирешип атасыз, ошол эме менен эркек менен күрөшүп атасыз. Эркек мына сыртка чыкканда ансыз деле мындай акча табыш үчүн, иштеш үчүн ансыз деле көп адамдар менен, эркектер башка эркектер менен күрөшүп, башка эркектер менен конкуренция болуп, алар менен партнерство мындай эме болот го, жарышат го мисалы. Ички көрө албастыктары болот алардын делечи. Ошондой эмеден келип, анан үйүнө келсе, сиз дагы күрөшүп атсаңыз, сиз дагы ал менен конкурент болуп атсаңыз, анан албетте сизден күчүн чыгарат. Сырткы эмеден эмес, келип сизден күчүн чыгарат. Ошондуктан эгерде сиз өзүңүз ажырашам деп чечтиңизби, кийинки жашооңузду бир аз олтуруп, мындай көзүңүздү жумуп медитация жасап, бир аз элестетип көрүңүз. Ажырашкандан кийин мен кандай жашоодо жашайм? Мен өзүмдүн мындай кандай гана кыйынчылык болбосун, өзүмдү өзүм көтөрө аламбы? Өзүмө өзүм поддержка бере аламбы? Ушул балдарыма жетишерлик түрдө мээрим бере аламбы? Адамдардын сөзүнө чыдай аламбы? Мына ушулардын баарына, сизди кыйнаган суроолордун баарына жооп берип, жооп алганыңыздан кийин, конкретный жооп алдыңызбы? Мына ушунда гана сиз даярсыз. Мына ушунда гана сиз өз жалгыз жашоого даярсыз. Ошондо дагы ажырашып кеткенден кийин ошол жалгыздык жашоонун азабын тартып баштаганыңызда чыдай албай деп олтуруп калбаңыз. Чыдай албай бир мындай кыйналып, сүйлөшкөнгө, сырдашканга, эмеңизди, проблемаңызды айтканга адам таппай, жалгыз бир олтуруп калган, ушундай аялдын эң азаптуу бир жашоосу бул. Ошол нерседен өтө албай калбаңыз. Анткени аялдын ар бир кыйналганы, аялдын ар бир ыйлаганы бул эң биринчи аялдык энергиясы чогулган, бул женский болезньдерди алып келет. Аялдык энергиясы эң көп жерде бул аялдын жатыны. Мына ушул жерде аялдык женский болезнь деп коет. Жатын ооруларын, түрдүү ооруларына чалдыгып баштайт. Ошондуктан айтат элем, ушу кыжалат болуп, ыйлап олтургандан ордуна мен айтып аткан жок дегенде бир техниканы аткарып көрүңүздөр. Аткарбайсыз, аткарбай атасыздар. Ошон үчүн сиздер күн сайын ыйлап смстерди жазып атасыздар да. Хопонопоно техникасын эгерде менин айтканым боюнча ишенбей аткан болсоңуздар, интернетке кирип, ошол нерсени издеп, ошол нерсени мындай биринчи репетиция кылып көрүңүз, балаңызга, өзүңүзгө, ошондо анан кийин жолдошуңузга кылып көрүңүз. Ишеним менен кылып жасап көрүңүз. Эгерде сиздин ошол үй бүлөнү сактап кала турган ниетиңиз болсо, жашап кете турган, ошол жолдошуңузду өзгөрткүңүз келсе, чындап жашай турган, ажырашпай турган оюңуз болсо, демек ошол техниканы сөзсүз аткарып көрүшүңүз керек. Анткени мен сиздин бир кыйналып, азап тартып жашашыңызды эч бир каалабайм. Эч бир аялдын башына кыйынчылык, бул азап, күйүкчөл жашоо, көрө албас жашоо, ушак, мына ушуга окшогон жашоонун басып өтүшүн каалабайм. Эч кандай бир кыйынчылыксыз жашоодо туруп, адам аял өзүн тапса, анда эң сонун экен да. Сөзсүз бир кимдир бирөө келип ошол аялды сындырып, кимдир бирөө келип ошол аялдын жашоосун бузуп, ушундай бир кыйналып, анан кийин аял өзүн тапса, билбейм, кээ бири чыдабаса керек андай жашоого. Ал эми дагы бир суроо бар экен. Балам эч бир укпайт мени, тентек, мен айткан сөзүм ошол жерде калып кете берет. Кандай кылса болот деп мындай күлүп, жакшы маанайда ушундай суроо узатыптыр да. Эненин батасы, эненин сөзү балага түздөн түз өтөт. Ар бир жаман сөзү дагы, жакшы сөзү дагы ошол баланы керек болсо аны кулатып салат, керек болсо аны ооруп, ушунда кыйналып аткан жеринен тургузуп салат. Эгерде бала ооруган болсо, эң биринчи кезекте эне өзүн мындай изилдеп көрүш керек экен да. Кайсы жерде туура эмес иш кылдым, кайсы жерде эмне иштерди мен туура эмес жасадым, кимдин көңүлүн ортуп койдум. Мына ушул нерселерди ойлонуп көрүш керек экен. Анткени эненин ою бузулса,
эненин бир жаман ойлорду ойлоп баштаганда баланын эмеси талкаланат экен, аурасы талкаланат экен да, ооруп баштайт экен. Экинчи себеби, бала дайыма шоктонуп, дайыма ушундай бейбаштык кылып, энесин укпай отурганда аябай уурушуп, тилдеп ушундай жаман сөздөрдү айтат. Анан кокустан бир кандайдыр бир эме себептер менен ооруп калды, температура болуп, үйдө жатып, жөтөлүп ооруп калса, жанагы эне ушунчалык жанын бергенге даяр болуп, көзүн карап, эркелетип, ушунчалык көзүн эме кылат, баланы өзгөчө бир жакшына кылып карайт да. Ошондо балага бир мындай сигнал барат экен. Значит, мен ушундай ойноп, күлүп жүргөндө мени жаман көрүшөт дагы, ооруганымда жакшы көрүшөт экен деп бала кандайдыр да бир эмеси менен сезет экен да ошол нерсеничи. Анткени жаңы төрөлгөндөн баштап бала эсин тапканга чейин анын акыл эси жок, акылы иштебейт, башы иштебейт, ой жүгүртүүсү анча жок, бирок баланын сезимдери жакшы иштейт. Жанагы айланасындагы адамдардын, тааныбаган адамдардын, жакындарынын ошол жакшы ойлоп атабы, жаман ойлоп атабы, жакшыбы, жаманбы, кандай көз караш менен карап атат, ошолордун баарын ол сезүү органдары менен сезип баштайт экен. Анан жылдар өтүп ушунчалык акылга толуп, бизге окшоп өзүнчө эле бир акылдуу болуп, жанагы сезүү чувстволорун жоготуп салат экен да. Ошондуктан могу интуиция, жүрөк менен сез, жүрөк менен ойлонуп көр, жүрөгүңдү тыңша дейбиз го. Мына ошолордун баарын кийин мына акылдуу бол деп жүрүп эле, акылдуу болом деп жүрүп, ошол нерселердин баарын жоготуп алат экенбиз. Ошон үчүн жаш балдардын сезгени, жаш балдардын, кичинекейлердин жүрөгү менен туйганы, туюмдары бүт баары таптаза экен да. Ошон үчүн бала ооруганда эң биринчи кезекте эне өзүн туура жакка тарбиялап, туура жакка өзүн биринчи кезекте дарылаш керек. Анан дагы балаңыз уктап жатканда келип ушул алаканыңыз менен пешенесине, маңдайына колуңузду коюп, же болбосо чачтарын, баштарын сылап, ошо жакшы сөздөрдү, баталарды айтып, Кудайдан сурансаңыз, мына ушул алаканыңыз менен сиздин сөздөрүңүздүн күчү жана балага барып, балаңыздын боюндагы жаман касиеттер, балаңыздын ички эмесиндеги жаман адаттардын баары жоголуп кетет экен. Эненин, аялдын дегенде бүт бардык дүйнөдөгү мейли ушул жаман аял болсо дагы анын касиети, ар бир аялдын касиети бар. Өзүнчө бир касиети бар. Ар бир аялдын мейли жаман аял болсун, мейли бир характери, мүнөзү жаман болсун, ал ыйлаган болсо, могу жогоруда Кудай ар бир көз жашын санап отурат. Ушул аялды ким ыйлатты, эмне себептен ыйлатты, эмнеге ыйлатып атат деп, Кудай ар бир төгүлгөн көз жашын санап, ошол ыйлаткан аялды Кудай өзү жазалап коет экен. Ошондуктан мен азыркы онлайн сабактарымда азыркы учурдагы эң көйгөйлүү маселелердин дагы бири, биз акчаны иштеп атабыз, акчаны таап атабыз, өзүбүз каалаган жумушка орношуп атабыз, өзүбүз каалаган адам менен таанышып, келишип, бири-бирибизге мына мүнөзүбүз, келбетибиз, бүт баардык характерлерибиздин баары дал келишип турмуш курат экенбиз дагы. Анан ошол нерселерге жеткенден кийин, ошол нерселерге жетип, бүт баарын даамдап көрүп, турмушка чыккандан кийин, үйлөнгөндөн кийин, ошол адамыбыз менен бирге жашагандан кийин, өзүбүз кыялданган акчаларга иштеп баштагандан кийин, өзүбүз кыялданган жумушубузга орношуп баштагандан кийин, жанагы адам ошол нерселердин даамы жоголуп, ушундай жакпай баштайт экен дагы, ошол нерселерди жоготуп баштайт экенбиз да. Мисалы, үйлөндүңүз же турмушка чыктыңыз, ошол адам сизге жакпай баштады. Эми эң көйгөйлүү маселе, ошол максатыбызга жетет экенбиз дагы, андан кийинки кантип кармап калыш керек ошол. Кантип башында кандай болсо аягына чейин кантип кармап калыш керек. Мына ушул нерседе мен көпкө чейин ойлонуп отуруп,
мен жакшы бир техникаларды, жакшы бир методдорду көптөгөн китептерден жыйнап олтуруп өзүм дагы бир практика жүзүндө колдонуп көрүп жыйынтыгы жакшы болгондон кийин мен ошол онлайн сабактарды уюштуруп баштадым. Анткени бул техникаларды мисалы ушул сиздерге көрсөтүү ушул видео сыяктуу кылып YouTube'га жүктөп ошол нерселерди, техникаларды, көнүгүүлөрдү жасап аткан болсом, кимдир бирөө туура эмес түшүнүп, кимдир бирөө бир жаман сөздөрдү жазып эме кылган болсо, ал нерсенин баркы дагы бир башка эмеси дагы жоголуп кетет да. Мен ушинтип ойлонуп калдым. Анткени ушунчалык көп адамдар ыраазычылык билдирип, жакшы сөздөрдү айтып, жашылуу эжелер баталарын берип, жакшы сөздөрдү арнап жазышат дагы, бир эле адам бир негатив жаман сөздөрдү жазып койсо, ушунчалык аракет кылам, бирок мен жанагы сөз оюман кетпей тура берет. Анткени кайсы бир жеринде туура эмес сүйлөп койдум экен, кайсы бир сөздү мен туура эмес айтып койдум экен деп ойлоно берем да, өзүмдү өзүм оңдогонго. Анткени мага адат болуп калган, өзүмдү өзүм оңдоп, өзүмдү өзүм мындай күнөөнүн баарын өзүмдөн издегенге, ошо китептерди окуп олтуруп, баарын өзүм эле ала бергенге үйрөнүп калыптырмын. Анткени мурда башка бирөөлөрдү күнөөлөгөн болсом, кандайдыр бир эме болгон болсо, азыр бүт күнөөнү өзүмдөн алып баштап, өзүмдөн издеп калдым. Түрдүү суроолордун жоопторун дагы өзүмдөн издеп калдым. Ошондуктан негатив жазардан мурун дагы, башка бир эмеден жазардан мурун кандай гана түшүнбөгөн сурооңуз болсо, эң биринчи кезекте талдап, тактап, анан кийин жазсаңыздар, мен сиздерге ошого жараша жооп бергенге аракет кылам. Ал эми ушул бүгүнкү эмебиз ушул менен бүтөт. 20 күн болуп калдыбы ушу? Канчанчы күн болуп калды? Аз эле убакыт калды, бирок 170 аялдан, кыз келиндерден, негизи 200-250ден ашуу болчу ушул марафонго катышуучулар. Кандайдыр бир себептер менен группаны таштап кеткен, группадан унчукпай чыгып кеткен кыз келиндерден калып ушул 170дей аял калды. Ошолордун ичинен дагы олтуруп где-то бир 10-15дей гана аялдар, кыздар аябай каттуу берилип иштеп атат да. Ушунчалык өзгөргөнгө өздөрүнүн каттуу аракети менен иштеп жатышат. Ошондуктан ошол аялдардын өзгөрүүсү дагы мен үчүн аябай чоң жардам берет. Ошолор үчүн дагы мен изденип, тытынып олтуруп, видеолорду жасап, ушинтип эртең менен видео тартуулап олтурам. Антпесе мен аларга өзүнчө бир группа ачып туруп, мына сиздерге видео деп туруп, жакшы нерселерди, видеолорду тартууласам болот, бирок жанагы чыгып кеткен, катышпай аткан, тоготпой аткан кыздар дагы качандыр бир күнү ушул тартып олтурган видеолордун хотя бы бирөөсүнөн бир сөзүмдөн болсо дагы таасирленип, ошол биздин катарыбызга кошулат деген ойдомун. Анда эмесе сиздер менен бүгүн коштошомун. Ар бириңиздер үчүн Кудайдан мен чын жүрөктөн бакыт тилейм. Эртең менен олтуруп, ошол Кудайдын таң зарында ушул сиздердин ар бириңиздер үчүн түндөсү ыйлап жазган смсиңиздер үчүн, ыйлап сүйлөп жөнөткөн бул WhatsApp'тан жазган голосовой үндөрүңүздөр үчүн мен Кудайдан чын жүрөктөн тиленип, ошо сиздерге бакыт сурадым, бактылуулук сурадым, чыныгы аялдык жашоону сурадым. Ошондуктан сиздер дагы аракет кылыңыздар. Бул ар бир жашоо биздин алаканыбызда. Алаканыбызда кептин бардыгы. Алаканыбызда биздин күчтүү бир сыйкырдуу эмебиз дагы, сезимдерибиз дагы, күчтүү бир энергиябыз дагы мына ушул алаканыбыздын ичинде. Анткени биз ушул колубузду жайып, Кудайга кайрылып, ушул айткан батабызды, тилеген дубаларыбыздын баарын боюбузга сүйкөп монтип чыксак, мына ушулардын баардыгы алаканыбызда кандайдыр бир сыйкырдуу күч менен бизге өзгөчө бир жакшы таасир берет экен. Болгону биз эртең менен тургандан эринебиз, эртең менен туруп ушу Кудай менен сүйлөшкөндөн эринебиз, эртең менен туруп алып өзүбүз менен өзүбүз сүйлөшкөндөн коркобуз. Көзгөгө карап туруп көзүбүзгө тиктеп тургандан коркобуз. Бизге баары монтип үйүп алып келип эле таштап, могу сенин бактың ал,
бүгүндөн баштап жаша деп бир жакшы бактылуулукту туура жашоону бизге монтип эле таштап кое тургандай сезебиз да, же болбосо асмандан түшүп калса экен дегендей ойлойбуз да. Өзүбүз жасаган, өзүбүз иштеген, өзүбүздүн колубуз менен өзгөргөн жашоо бул аябай ширин, аябай сонун. Асмандан эч бир эме түшүп калбайт. Асмандан жааса бир жамгыр жаайт, кар жаайт, башка эч нерсе түшпөйт. Ошондуктан ушул техникалардын жок дегенде бирөөсүн аткарып, эмне үчүн мен 1 ай дедим, эмне үчүн мен 30 күн деп атам. 30 күн эмес, 20 күн, 21 күн аткарып көрүңүзчү, убактыңызды бөлүп, чыгынып, ансыз деле могу аткарбаган кыз келиндер, ансыз деле мына уже 1 ай аяктап калды. Сиздер аткарбай уже сынап, карап эмне болот экен, булардын жашоосу кандай болуп кетет экен деп ушундай сынап отурасыздар да. Ошондуктан мен үчүн болбосо дагы өзүңүздөр үчүн бир жакшы техникалан өзүңүзгө бирөөсүн гана жазып алыңыздар дагы күн сайын аткара бериңиздер. Кудай карап турат го, Кудай берет. Мына мага күн сайын берип атат мисалы. Айтпасам мисалы болбойт экен да. Кайсыл жерге кандай жумуш менен барбайын, финансы проблемасы боюнча болобу, же болбосо могу жолдошум менен өз ара мамилелер, ошол жолдошум экөөбүздүн ортосундагы мамилелер болобу, кандай гана уруш талаш болбосун, мен Кудайым ушул нерсени туура өзүң туура чечип берчи деп эртең менен туруп, кечиндеси, жатарда, күндүзү бошогон убакта бир Кудайга жалынып, же болбосо күзгүнүн астына отуруп алып, Толкунай, эмнени туура эмес кылып атасың? Туура эмес кылып аткан ишиң болсо, ушул жерде токтот. Туура кылып аткан болсоң, демек алга деп өзүм менен өзүм сүйлөшүп отурам да. Демек жашоомдо кандай жакшы нерселер болуп аткан болсо, Кудай мени ошол жака өзү буруп аткан болот. Мен Кудайга ишенип, жашоомду Кудайга тапшырып койгом. Ошондуктан сүйлөшүңүздөр Кудай менен. Жолдошуңуздар менен бетме бет отуруп сүйлөшүңүздөр. Сүйлөшкөндө гана могу ичиндеги адамдын сырын тартып алганга сиздерде мүмкүнчүлүк болот. Демек, мен дагы бир туура эмес иш кылып аткан турбаймынбы, ушул нерсеге капа болуп аткан турбайбы деп өзүңүздөрдө мындай туура эмес нерсени аңдап, баамдап жетесиздер. Мен чарчап калдым, ошондуктан сиздер менен коштошоюн. Мен дагы күнүмдүк күн сайын жасала турган иштеримди, көнүгүүлөрүмдү дагы улантып, бүгүн кечке чейин көптөгөн иштерди бүтүрөм. Сиздер менен коштошоюн. Ал эми WhatsApp'та сүйлөшкөнчө, жолугушканча аман болуңуздар. Мен сиздерди 27 август күнү, менин туулган күнүм күнү боло турган онлайн сабагыма сиздерди чакырамын. Жазылыңыздар, катышыңыздар, аябай сонун болот. Саламатта калыңыздар.